биздин коопсуздук сактап берсе иштейбиз. Болсо мен жерге барышка коркуп калдым. Азизжан Мансуров Ширеш насостук станциясынын кызматкери 7 жылдык иш тажрыйбасында алгачкы жолу жумуш ордунда токмоктолгонун айтат. 9 апрель күнү Өзбекстандын Шархават айылынын 4 жараны жумушунда иштеп жаткан 3 кызматкерди сабап кетишкен. Алган жаратынан улам ооруканада дарыланууда. Сам 4 Өзбекстандын жараны келди дагы биздин тосуп койгон решеткабызды биртеп сындырып өтүп келди. Өткө биз жазып койдук эде, бөтөн адам кирүүгө мүмкүн эмес деп. Аны ям келип эле айтты, давай силерди аз жок кылабыз. Силер битте иштебешиңер керек деди. Койгула битте биз иштейбиз десек, бу насосуңарды да жок кылабыз дешип, алар анан таш менен урушту баштадылар. Башыма таш тигенден кийин өзүмү жоготуп койдум. 2 күн алдын абамды насоска таштап келгем өзүм. Саат обедтен кийин звонок келди. 4 тажик уруп кетти деп. Алар абамды кирпич менен уруптурлар. 4-өө тең. Абам шерги тажик болгон. Ажыратканда алар көнгөн эмес тагын абамды кирпич менен уруп, жетте жаткырып, тегип таштагандар. Башын жарып таштаган. Азыр больницада баткене жатат. Ургандагы басымдыкта урганда булар 4-өө. Азыр Буга наразы болгон Боз Адыр айылынын тургундары топтолуп, жергиликтүү бийликтен окуяга тиешеси бар өзбек жарандарына чара көрүүнү талап кылышты. Мындан сырткары Сох анклавынын тургундары үчүн транзиттик каттамды Чечме постунан эмес облус борбор аркылуу өткөрүүнү кайтышууда. Сокту Боз Адыр менен Баткен менен каттаса деген элдин азыр катуу талабы. Себеби эртең ушу Баткен менен каттатып койсо, бизге жаңга окшогон өнөрлөрүн кыла албайт да булар. Ушул Чечмедеги посту тосуп, Боз Адырга пост коюп, ушул Сок районуну через Баткен каттатса, ушул гоголордон токтойт элек да, кутулат элек. Ширеш насостук станциясы Сох анклавынын аймагында тургандыктан өзбек жарандары Баткен районунун Боз Адыр жана Кара Токой айылдарына келген сууну өз билемдикке салып буруп алышат. Мындай жол менен 300 гектар жер аянтына жеткидей суу катуусунун 70%-ын Өзбекстандын Шархават айылынын тургундары пайдаланып келишет. Биздин суудун башы 3 аркында башы через Өзбекстан Шархават айылында. Биз буларга суудан көз багымды болуп калганбыз. Кааласа бир нерсе проблема чыкса сууду тосуп коет, моторду өчүр дейт. Бул ушундай проблема. Анан суудун көпчүлүгүнү каналдын боюнда да 70%-ын Өзбекстан ичет. Биз айдайбыз, расход кылабыз, светин төлөйбүз, ремонт кылалармы Өзбекстан ичет. Эч кандай акча төлөбөйт, эч кандай договор жок. Бул маселелер боюнча район башчыларынын ортосунда жолугушуу уюштурулуп, токмоктоду делген өзбек жарандарынын үстүнөн кылмыш иши козголгондугун Сох районунун прокурору Жахангир Фазилов билдирди. Ал эми Ширеш насостук станциясы Өзбекстандын Кыргызстандын аймагында жайгашкан насостук станциясы менен алмаштырыла турган болду. Бул жерде ошол насосту жанагынан 1-2 головной жагыны бардыгын сегментте бир алардын эмеси бар экен, ошого алмаштырып